жатат. Чоң рахмат элдин атынан, айыл өкмөтүнүн атынан чоң ыраазычылык билдиребиз. Ушундай кырдаалга бизге кол сунуп жардам берип аткан сизге чоң рахмат. Кызыл айылынын медайымы бизде бизге ушундай жаңы аппарат алып келип берип атышат. Ушуга аябай кубанып, жетин албай атабыз. Бул ушул аппарат элдин керегине жарасын. Ушундай азыркы учурда бербеген ошол агайыбызга чоң рахмат. Бизге дагы азыр жетишпеген дагы көп кемчиликтерибиз, аппарат жетишпеген аппараттарыбыз бизге дагы керек. Ыраазычылык билдиребиз. Элибиз оорубасын, элибизге тынччылык, бакыт жашоо каалайбыз. Азыр кандай болуп калды? Мурунку караганда азыр акыбал туруктуу, элдердин ооругандардын саны азайып, жакшы абалга өтүп бараткандайбыз. Урматтуу кыргыз элим, мына биздин бүгүн Жумгар районунун Кызыл Жылыс айылында бул үй бүлөлүк дарыгерлер борборунда турабыз. Учурда кырдаалга байланыштуу бизге көптөгөн демөөрчүлөрүбүз, айыл эли, элибиздин саламаттыгы үчүн кам көрүп, баардыгы демөөрчү болуп жапа тырмак киришип, ооруну жеңгенге көптөгөн күч аракеттерди көрүштү. Баардыгына терең ыраазычылык билдирип кетебиз. Буга чейин дагы бул үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна дагы бир аппарат алынып берилди эле. Биздин айылыбыздын тургуну Нурал атанын уулдары алып келип беришкен. Андан кийин мына бүгүн Жогорку Кеңештин депутаты Фархат Түлөндүбаев агабызга терең ыраазычылык билдиребиз. Кызыл Жылыс айылынын элинин атынан жана Кызыл Жылыс айылында уюшулган Элим үчүн фонддун атынан сизге терең ыраазычылык билдиребиз. Ушундай элдин көйгөйүн чечкен, ден соолукка учурдагы абалда өтө керектүү болгон аппаратты берип атасыз. Сизге чоң рахмат. Ден соолукта болуңуз. Элибиз оорубасын. Урматтуу кыргыз элим, эч ким сиздер оорубаңыздар. Бул аппараттар берилип атат, бирок иштебей эле турсун, эч ким буга муктаж болбосун. Бирок сактансаң Кудай сактайын дейт дегендей, сактык үчүн бул аппараттарды ушинтип алдын ала берип, демөөрчү болуп аткан ар бир кыргыз жаранына, ар бир айылдын тургунуна терең ыраазычылык билдиребиз. Жана ушул спонсорлорду таап айыл деп чуркап жүргөн Мирбек Асаналиев уулубузга да чоң рахмат. Мирбек мындан башка дагы бир аппарат алып келип атат. Ушундай демөөрчү болгон жаштарыбыз өсө берсин. Аны колдогон улуу Фархат агайыбыздай агаларыбыз дагы көп болсун. Маркелерине биз ыраазычылык билдирели кетели дегенбиз. Себеби ушул кырдаалда өздөрүнүн ден соолугуна карабай, элдин ден соолугу үчүн жанын аяшпай ушул күнү түнү кызмат кылып атышты. Биз айылдык айыл өкмөтүнүн атынан, айылдык кеңештин атынан ушул иштеп аткан жайындагы ыраазычылыктан кийине бир спонсор болуп ичине сүйлөшүшкө кирейин дегенбиз. Ошону тапшырып коелу. Үй бүлөлүк дарыгер тобунун башчысы Жумалиева Кандем Мүрежеге мына айыл өкмөтүнүн жана айылдык кеңештин атынан ыраазычылык кат беребиз. Анан кичине аз да болсо көңүлүн көтөрүү максатында учурдагы оор кырдаалда айыл элинин саламаттыгы үчүн талыкпай эмгектенген Кызыл Жылыс айылдык үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун башкы эмчи айымы Жумалиева Кандем Мүрежеге биздин саламаттыгыбыз үчүн кам көргөн эжелерибизге ыраазычылыгыбыз. Ден соолуктарыңыздар, өмүрүңүздөр узун болсун. Алдын элдин саламаттыгын сактап жүрөбүз. Ала декреттик өргүдө үйүндө болсо дагы Назгүл бир жашка чыга элек баласын үйүнө калтырып коюп, ушундай оор кырдаалда элге жардам берейин деп жумушка чыгып иштеп атат. Учурдагы оор кырдаалда айыл элинин саламаттыгы үчүн талыкпай эмгектенген Кызыл Жылыс айылдык үй бүлөлүк дарыгерлер тобунун эмчи айымы Боогачиева Назгүл Эсенбековнабыз ыраазычылык билдиребиз. Айыл элинин атынан, айыл өкмөтүнүн атынан терең ыраазычылык, айылдык кеңештин атынан. Анан ушу өзгөчө кырдаал болуп элдин башына кыйынчылык түшүп атканда ошо мед академияда студентибиз дагы үйүнө жатып албай келип жардам берип аткан Шабданбек кызы Бегайымга дагы азыр келбептир, ошонуңузга да берип коелу. Бегимайга дагы анан жаш болсо дагы ушул уюштуруучулук бир жакшы иш болду биздин Кызыл Жылыс айылында дагы. Анан элди үгүттөп жардам берели элге деп чуркап жүргөн биздин кызыбыз
Докөзга Гүлшатты дагы, ошо чуркап жүрөт. Сени дагы, сага дагы, айыл өкмөтүнүн атынан, айылдык кеңештин атынан сага дагы бир ыраазычылык коорум. Зор рахмат. Гүлшаттын эжеги көпө. Ушундай кемчил дарысын барып таап келдим. Жакшы уюштуруп, жакшы жасап атасың. Эми учурда биздин учурда абалга кырдаалга байланыштуу ушу Кызыл Жыл Сайылын эли элим үчүн деген атайын кайрымдуулук фонд ачып алып, ошо фондко айлели ар бир колунан келгендер акчалай салымдарын кошту, көптөгөн демөөрчүлөр чыкты. Дагы бир жолу баардыгына терең ыраазычылык билдирем. Ушу элим үчүн деген өзүнүн ниети менен ушу эл керегине жарасын деп өздөрүнүн каражаттарын кошту. 170 миңден ашык акча чогулду, бирок биз ошол акчаны анын 30 000'in 29.700 сомду чейектен борбордук ооруканага бердик, аппарат алганга жардамыбыз болсун айлелин атынан деп. Калган акчабыз болсо биздин үй бүлөлүк дарыгерлер борборуна алып келип, Бишкектин баасында арзан дары дармектер менен камсыз кылып аткан учурубуз. Ошол эле учурда гепарин, клексанга окшогон жана кымбат дарыларды элге дарыгердин көрсөтмөсү менен бекер сайылат, калган дарылар Бишкектин баасында арзан сатылат. Мисалы үчүн аспирин дарыларын эле алып карасак, чайекте борбордук аптекалардан алсак 10 сомдон жогору аласың, 20 сомдон жогору болгондору болуп атат. Бизде болсо 8 сом 10 сомдон. Левофлаксацинди айта кетсек, мисалы учурда өтө керектүү дары болду. Левофлаксацин чайектин аптекаларында 300'дөн жогору акчада туруп атат, бизде 125 сомдон. Витамин С-лар биздин фапта 45 сомдон. Бул жака келгичек деле 3-4 эсе кымбат болуп кетет экен. Анан биз элге жардам болсун деп, айылдын элине жардам болсун деп, ошол айылдын демөөрчүлөрүн берген акчасын чогултуп алып, Бишкектен арзан компанияларды издеп таап, арзан дары дармектерди алып келип, элге ошо арзан жеткиренген аракеттерди көрүп жатабыз. Кудай буюрса, элибиз оорудан тышкары болсун, эч ким оорубасын. Бирок сактыкта кордук жок дегенде сактанып коюу максатында биз ФАПка дарыларды запастап алып алдык. Жетиштүү деңгээлде алдык, кудай буюрса. Учурда азмас грипп болуп ооругандар бар, алардын баардыгы ФАПтан өзүнө керектүү дарыларды арзан баада алып атышат. Борборго барып такси жалдап, такси менен барып дагы убара болушпайт, ушул жерден айылдан алып атышат өздөрү. Андан сырткары биз ушу элибиздин саламаттыгы үчүн деп ФАПка 3 аппарат келди демөөрчүлөрдүн аркасында. Кудай буюрса дары дармектердин баары жетиштүү. Бирок элибиз оорубасын, саламатта болсун элибиз ар дайым. Баардыгы эле Кыргызстанда, дүйнө жүзүндө мындай аламат болбосун, эч ким оорубасын, эч ким жакын жоготпосун, баарыңыздар аман болуңуздар.